НТС каналына эфирин жаңылыктар улантат. Сиздер менен Нуркамал Турсунбекова. Саламатсыздар ба? Дарыгерлерден турган банда 6 мыркайды саткан аныкталды. Ички иштер министрлигинин тергөөчүлөрүнүн маалыматы боюнча сатылган наристелердин алды 2 жашка чыкса, кичүүсү быйыл августта төрөлгөн. Балдар болжол менен 1,5-2000 долларга бааланган. Тергөө учурунда дарыгерлерден турган уюшкан топ 2016 жылдан бери баласынан баш тарткан аялдардын наристелерин башка үй-бүлөлөргө соодалап жүргөнү аныкталган. Бул факты боюнча адам сатуу беренесине ылайык кылмыш иши козголуп, 6 жаранга айып козголгон. Алардын 5 камакка алынып, жакында эле бир дарыгердин беренеси кылмышты жашыруу деп өзгөртүлүп, ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылган. Дагы бир врач ооруп жатканда байланыштуу айыбы угузула элек экен. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча Кыргызстанда 4 жылдын ичинде бала сатуу боюнча 20 кылмыш иши козголгон. Бишкектеги соода борборундагы адамдын өлүмү боюнча маркумдун мурдагы аялы айыпталуучуга болгон дооматынан баш тартты. Бул боюнча иш Свердлов райондук сотунда каралууда. Адам өлүмүнө күнөөлөнүп жаткан 25 жаштагы соодагер айыптарды жарым-жартылай мойнуна алган. Быйыл августта Борбор калаадагы соода түйүндөрүнүн биринде сатуучу 45 жаштагы жаранды чаап жибергенден кийин ал каза болуп калган. Дарыгерлер анын денесинен көгала тактарды тапкан. Айыпталуучу кишини уруп жибергенин мойнуна алып, бирок өлтүрүү ниети болбогонун айткан. Ал эми жабырлануучу тарап маркумдун мурдагы аялы күйөөсүнүн жүрөгү ооруп жүргөнүн айтып, соодагерге эч кандай доом жок деп тосмо арыз жазган. Бүгүн эртең менен Бишкекте таштанды ташыган унаа мамыны сүзүп троллейбустардын кыймылын токтотту. Кырсык Лев Толстой көчөсүндө болгон. Маалыматтарга караганда эртең менен саат 7:00 атайын унаа жолдон тайгаланып кетип, троллейбустардын линиясы өткөн мамыны барып сүзгөн. Мунун кесепетинен 4 коомдук транспорт токтоп калып, жолдо тыгын пайда болгон. Троллейбустардын кыймылы 1 сааттан ашык убакыттан кийин калыбына келтирилген. Кыргызстанда Ислам Академиясын түзүп, анын ишин мамлекет көзөмөлгө алышы керек. Учурда Бишкекте Ислам азыркы светтик мамлекетте деген аталыштагы экинчи эл аралык конференция өтүп жатат. Анда сөз сүйлөгөн президент Сооронбай Жээнбеков диндин коомго тийгизген жакшы жактарын белгилеп, бирок исламды жамынгандар динди жаман көрсөтүп жатканына токтолду. Ошондой эле мамлекет жетекчиси Кыргызстан динден тышкары өлкө болгону менен дин саясатын ишке ашыруу зарыл экенин айтты. Келечекте мамлекеттин көзөмөлү астында Ислам Академиясын түзүү керек, деди президент. Эл аралык жыйынга Америка, Азия, Африка жана Европа өлкөлөрүнүн дин иштери боюнча органдардын жетекчилери, чет элдик жана жергиликтүү эксперттер, ислам таануучулар катышууда. Коррупция каршы күрөштөн атайын эсепке чогулган каражаттын 30% башкы прокуратурага бөлүндү. Мындай чечим өкмөттө кабыл алынган. Прокуратура органдарына бөлүнгөн 100 миллион сомдун 91 миллиону кызматкерлерге турак жай салууга сарпталмай болгон. Алсак, Нарын областында иштеген прокурордорго үй курууга 44 миллион, Баткенге 42 миллион, Талас менен Жалал Абад областтарына 2 миллион сомдон бөлүнгөн. Бүгүнтөн тарта жерди трансформациялоо тууралуу жобо күчүнө кирет. Документке ылайык жалпысынан 9000 гектар жерге курулуш жүргүзүүгө уруксат берилет деп күтүлүүдө. Бирок ар бир жер ээсинин арызы өзүнчө каралып, чечим кабыл алынат. 2005 жылдан кийин Бишкектин айланасындагы бир катар жер тилкелерине басып алуу жолу менен турак жайлар курулган. Бирок айдоо аянтына үй салууга болбогондуктан бул турактар мыйзамсыз болуп келген. Трансформация тууралуу документке президент Сооронбай Жээнбеков август айында кол койгон. Кыргызстанда дарыгерлер жазган антибиотиктерден жарымынан көбү негизсиз. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Эркин Чечебаев билдирди. Анын айтымында адамдын организминин дарыларга көнүп кетиши биологиялык жана экономикалык коркунучтарды жаратууда. Анткени киши антибиотиктерди көп колдоно берсе, аны дарылоо кыйын болуп калат. Өлкөдө 2015 жылы дарыканаларда антибиотикти врачтын рецепти жок сатууга тыюу салынган. Бирок муну саламаттыкты сактоо министрлиги көзөмөлдөй албайт экен. Анткени дарыканаларды күтүүсүз текшерүүгө мыйзам жол бербейт. Кыргызстандын эң сулуу кызы аныкталды. Мисс Кыргызстан 2018 расмий конкурсунда 21 жаштагы Эльмара Буранбаева жеңүүчү деп табылды. Эми ал дүйнө сулуусу 2019 эл аралык кароо сынагында Кыргызстандын намысын коргойт. Ал эми биринчи вице-мисс намын 21 жаштагы Бегима Ивакова, экинчи вице-мисси Шахзада Балтабаева, үчүнчүсүн Аруке Ниязбек кызы утуп алды. Аларга ар кандай баалуу белектер тапшырылды. Благодаря нашей победителе!
Ноябрь айындағы азыркыдай суық 63 жыл мұрда олған. Бұл туралы ауарай жена климат сайты жазып чықты. Кече Бишкектің ауаның температурасы ескен төмендіп, тарихи көрсеткішке аз әлі қалған. Борборғалада 1955 жылы күзінде -15 градусқа чейін суық болған. Ал эми ең жылу ноябрь айы 1992 жылы олып, күн 23 градусқа чейін жылыптыр. Негізе бұл айдағы ауарайының орточо температурасы плюс 4 градусты түзет. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Биздин канал менен бирге болуңуздар.